Өзгөчө абал режими учурунда республикалык кан борбору карантинге жабылган жок. Тескерисинче дем алыш күндөрү жок иштеп жатты. Төрөттөн кансыраган адам, аялдар, жанагы биздин кан оорулары менен жабыркагандар, онко оорулары менен жабыркагандар, жанагы эле жол кырсыктагы, жанагы эле ошол күйүп калган балдарга, булар күндүр түндүр канга муктаж болгон адамдар бар. Карантин убагында кан берүүчүлөрдүн саны аз болгону байкалды дешет борбордун өкүлдөрү. Бирок бул жагдай бейтаптарды кан менен камсыз кылууда терс таасирин тийгизген жок. Эгерде күнүнө 100-150 келип атса, ошол күнү эртеси эч кандай донор келбей калды. Анан биз бул абалдан тез эле чыгып, чалып, ошо чакыруу жасап, өзүбүз автоунаа жиберип, донорду алып келип, коопсуз канды биз деген канга муктаж болгон бейтаптарга жеткирип берип жаттык. Бул жерде регистрация болот, донорлар. Бияктан анкета толтурушат. Борбордогу санитардык эпидемиологиялык талаптар күчөтүлгөн. Ар бир донор медициналык бахила кийүүгө милдеттүү. Ага кошумча дене табы текшерилип, колдору дезинфекцияланган соң каттоого кое берилет. Кан тапшыруучу анкетага өзү жөнүндө так маалымат берүүгө тийиш. Жашырып коет кээ бирлери. Анан бирок биз анализ алабыз да. Туберкулезге алынбайт. Туберкулез менен ооруган оорулар көрүнүп деле турат. Гепатиттерди жашырып коюшу мүмкүн. Бирок анализ алып, анализдин бизге результаты чыкмайынча биз баары бир берилбейт кан. Өтпөйт баары бир. Ал выбраковка болуп, утилизацияга кетет кандары. Бул эрежелерди Жаныш Жунушов жатка билет. Анткени ал борбордун ардактуу донору болуп эсептелет. 2007 жылдан бери үзгүлтүксүз кан тапшырат. 2-3 айда бирден өсүп турат. Мага өзүмдүн ден соолугума жараштуу бир жек. Бул баягы бергенден кийин кичине кан эме болот да. Тазарып. Ошого карап. Жунушовго окшогон донорлордун өздүк маалыматтары республикалык кан борборунун бирдиктүү электрондук базасында сакталат. Бул программа өлкөнүн бардык булуң бурчунда иштейт. Эгерде мурун берип, бир оору чыгып калса, мунун баары биякта калып калат. Ошон үчүн ал донор экинчи жолу келип уже бере албайт да, чыга берет. Биз любой убакта ушу башка областьда көрө алабыз канча донор өтүп атканын. Каттоодон ийгиликтүү өткөн донорлордун гемоглобини, эритроциттери жана башка көрсөткүчтөрү дыккат текшерилет. Жада калса Жунушов сыяктуу ардактуу донорлор дагы ар бир келген сайын медициналык текшерүүдөн өтүп турушат. Кийинки кезек жыйынтыктоочу медициналык текшерүү бөлмөсү. Артериалдык кан басымы текшерилет. Баары бир сыйра каралып, опрос болгондон кийин анан гана үстүнө кетет да, дальше по цепи кетет. Республикалык кан борборундагы донорлор эң жакшы көргөн бөлмө — буфет. Мында кан тапшыруу алдында ысык чай берилет. Кан берердин астында үйдөн ысык чай, таттуу чай ичип келиш керек. Ичине бутерброд жесе болот, печенье жесе болот, варенье менен, бирок майлуу сүттү жебеш керек. Жунушов. Ар бир донор берген кан өзүнчө атайын баштыктарга чогултулат. Канды биз мондай атайын баштыкчаларга алабыз. Бул бир эле жолу колдонулат. Ичине 450 миллилитр кан батат. Андан көп алынбайт. Бирок ошол жарым литрге жетпеген кан кимдир бирөөнүн өмүрүн сактап калышы мүмкүн. Эми Кудай буйруса, буйрган күнү келем. Өзүм кайсы күндө жактырсам ошол күндө келем.